Ассалому алейкум, Кошкобардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылынан салам айтабыз. Камал Атадан өзүңүздөр көрүп турган аттын красавчиги, мощный Бекзаттан сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар, туугандар. Мына өзүңүздөр байкагандай эле, аттын шамалы курчу сатууга чыкты. Эми кандай ат болду, маалыматын сурап өтсөк. Өзүңүздөр байкагандай эле, Бекзат жакшы аттар чыгарат. Бул чыгарылыштагы аттын маалыматын эми сурап өтсөк. Лайк басууну унутпаңыздар, туугандар. Теңге көк атты байкаңыздар. Бекзат, ассалому алейкум! Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Панама учтуга чыкканда эле жаныбар өтө керсейген, дерзкий ат чыгат экен э. Зор келди. Канча жаштагы ат чыгарабыз, Бекзат? Расул ака, аттын жашы 5 жашар болду. Жашы боюнча 5 жашар, асыйга эки асый э. Асый, ооба. Өтө мүчөлүү, сындуу ат экен жаныбар. Картинка мындай айтканда, Расул ака. Тегеретип тартып коелу. Кеңир, ака. Аттын картинкасында мындай бычымдуусун издегендер байланышат экен. Теңге көк. Ооба, мындай айтканда, Расул ака, таза нерсе. Таза жылкыбы? Көп болду өзүмдө, ака. Өзүңдө көптөн бериби? Какага туруштары, мындай айтканда, жооштуктары колдон өттү, ака. Сыналды ат. Сыналды. Сынак болуп калды. Ооба, жооштуктары, кудай кааласа, ат уят кылбайт, Расул ака. Уят кылбачу ат э. Кеңири тарта бериң. Мына көкүрөк, кабак, мынакей, көрүңүздөр, тияктар таза э. Расул ака, таптаза. Мына пайпак байлаганыбыздын себеби, ака, жооштуктун белгиси. Колго жооштуктунбу? Мындай бастырсаң, эми үстүлөрүн мындай тартып коелу. Мына сан көчтөрүн дагы өзүңүздөр көрүп турасыздар. Аттын красавчиги, мындай сындуусун издегендер Бекзат менен байланышасыздар. Өзүн алып жүрүштөр дерзкий го, башты дагы бийик кармайт экен а жаныбар. Ака. Мынакей. Мына таштабайт башты. Ат болуш ушул. Мына ат, өзүңүздөр көрүп турасыздар, ат жылоо деле окшойт. Болот, ака, камчы урсаң, жаны чыгып кетет, мындай айтканда, Расул ака. Камчы урсаң, тарына турган аттарданбы? Расул ака, мен көп ат алам, ака, ушунча жылдан бери иштеп келем, бирок, ака, баягында өлүк аттарды албайм, ака. Себеп мен мындай жаны чыгып турган аттарга өтө кызыгам, Расул ака. Биз да бирөөгө сатабыз, беребиз деген, буюрса, ээси келсе э. Түгүл, ака, анан бир аз аттар бар, ака, шубайсың, эме кыласың, олар по любому эме болбойт, ака. Арагынан бул ат, ака, кудай кааласа, марагынан да. Мынан караң, ака, бир гана куйруктагы көтөрүп жүрүштөрүн эми карап. Аттын каймана аты кандай? Мына скоросту көрүп турасыздар, туугандар. Ат жакса, мына аттын мощныйын издегендерге байланыша бересиздер. Бекзат, атта Кайманаты Комиссар, ака. Комиссар кайманатында. Анан кийин, ака, мындай да көп болсо, Комиссар коюп коесуңар дегендерге, мынан караң, ака, кое бер мени деп турат. Кой бер дейт го, кой бер дейт. Мына атты өзүңүздөр байкап турасыздар. Ат ачылып калды окшойт, Бекзат. Ооба, ака. Анан, ака, адамдар кыжалат болушпасын, семиз атты айныттың, ат күндүгө минилип турат, ака. Минилип атабы? Ака, атта. Ат токтогон жокпу, Бекзат? Жок, ака, токтогон жок. Жерди ам жеп атат, минилип ам турат, мындай. Минип көрүп, ат жакса, акча санай берет экен да, демек э. Анан аттын, ака, жооштуктары, улакка кириштери ям 100%. Мунун теги кандай болду, теги? Ака, мен эми өзүм барып алып келбейм Россиядан, мен алам, ака. Алып келгендерден? Алып келгендерден алгам, Россиянын жылкысы, Расул ака. Орустун жылкысыбы? Анан аттын үйүрү да бар деп берди, бирок мен, ака, лишний буну бээлерге коюп көрбөдүм. Үйүрүнү текшербедиң, демек тени башына жооп Комиссардын. 100%. 1,65кө өлчөп алат. Өлчөп алат, ака, боюна. Анан аттын үстүлөрү дагы өтө толо, Расул ака, өзүбүздүн Толо. кыргыз жылкы карабайырдай эле, ака. Ооздору ям жумшак, Расул ака. Анан аттын бир айыбы, ака, мени кой бер деп, камчы урсаң, урбасаң эле, мына кой бер мени деп мындай сүйлөп турат. Мынакей, туугандар, Комиссарды өзүңүздөр көрдүңүздөр. Ат жылоо менен иштейт да, Расул ака, кудай кааласа, ат уят кылбайт, ака. Бекзат, эми баасын айтчы, Комиссардын баасын угайлычы көпчүлүк менен, мына көрүүчүлөр менен. Мына бизди көп коңшу мамлекеттерден дагы көрүп жатышат. Атты баасыны ачыштын кереги жок, ака. Муну, ака, 6000, 7000 деп алып, ака. Болбогон акчага сатыштын кереги жок. Мен алган пулума жакын кылып эле. Келгенине карап туруп. 3800 доллар. 3800 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Сөзсүз, ака. Номерлерди айтып өтсөң. 224 менен. +996 224 менен. 73. 73. 69. 69. 69 номерине байланышып. 69 номерине байланышасыздар. Эфирде комиссар болду, туугандар. Бекзаттын комиссары. Колдон чыгарбаңыздар. Биз чыгарылышты ушуну менен жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар, туугандар.